Урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу мекендештерим, баарыңыздарды келе жаткан 2021 жыл менен куттуктайм. Өткөн жыл кыргызстандыктарыбыз жалпы эле элге оор, кыйын жылдардан болду. Көптөгөн катарыбыздагы жакшы адамдарыбыз тилекке каршы бул дүйнө менен кош айтып кетти. Мен келе жаткан жыл жакшы жылдардан болуп, токчулуктун, молчулуктун, жакшы жетишкендиктердин жылы болуусун каалайм. Ал эми өткөн жылдагы бардык жамандыктар ушул жыл менен калсын дейм. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм.